Балалуу болбой жүргөндөргө себепчи болуп атабыз, балалуу болбой жүргөндөргө жөнөтүп коебуз да, туугандар. Улуу сөздө уят жок. Бул тургузуп берсе, бул узартып берет. Аккаунтка өтө бересиңер. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Москва шаары, Водный стадионго келдик. Метро биринчи выходдон чыкканда эле Дайыр агабыздын мындай сонун дүкөнү бар. Бул дүкөн айымдар үчүн, мырзалар үчүн. Мынакей, киргенде эле мынакей духилер бар жана башка баалуу белектер бар. Анан, достор, бул жерде мына дары чөптөр бар, секретный дары чөптөр бар эркектер үчүн жана айымдар үчүн. Айымдарга айымдар жооп берет, эркектерге эркектер жооп берет. Мына Зайыр агам өзү тосуп алат. Келе бересиздер, аккаунтуна катталып, ошол жактан да толук маалымат алсаңыздар болот. Издегенин табасыз баардыгын. Амансыздарбы, замандаштар! Водный стадиондун экинчи выходдон чыккандан кийин Ош чайканасынын жанында эле ушул дүкөн ачылыптыр. Көргүлө, полный өзүбүздүн продукциялар сатылып атыптыр. Наны, жумурткасы, полный ызы чуулар бар. Өзүнүн мекендештеринин өндүрүштөрү, варенье, бал ширинге чейин алып келип койгон. Күрүчтөр, сабиздер, мына колбасалар, эттер дагы бар экен. Мунун баардыгына доставка бар. Москва ичи, мына метро каяка чейин барган болсо, 2000 сомдук алган болсоңуздар, жеткирип беришет. Аккаунтуна өтүп, толугураак маалымат алып жазсаңыздар, түшүндүрөт. 10дон 10го чейин иштейт бул дүкөндөр, туугандар. Анан жанында ошол Ош чайхананын эле бир бөлүгүндө экен да. Чайхананын өзүнүн ички ауралары аябай чоң, үч кабинасы бар, чоң залы бар дегендей. Иш чара, мааракелер өткөзсөңүздөр, бизден келгендерге акция кылып бермекчи, туугандар. Чайхана круглосуточно иштейт, парковкалар кенен. Күтүп калабыз. Ар дайым жакшылык күндөрдө жолугалык. Ассалам алейкум.